Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Ошентип, бүйүр кызыткан Нооруз майрамына арналган көк бөрү боюнча турнир дагы жыйынтыкталды. Таластын Ынтымак командасы кайрадан чемпион болду. Бул чыгарылышта турнирдин мыкты оюнчусу болгон Өмүрбек Эсен уулу финалдык оюнда кимдерди таң калтырды, белгилүү инсандар ага канча сом байге берди жана ага кандай лакап ат коюшту айтып беребиз. Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Курманкул Зулушев Өмүрбектин ойногонуна ыраазы болуп, өзүнүн үй бүлөсүнүн атынан Өмүрбекке 15 000 сом, Ынтымак командасына 30 000 сом тапшырды. Ушундай берешен агалар көп болсун. Сага керектүүнүн баары, сенин эркиндигиң, сенин баарлашууң, сенин тарифиң, сенин туура тандооң, сенин номер бир мобилдик операторуң. Переходи на О. Урматтуу күйөрмандар, кыргыз элинин жана Өмүрбек, тилегиңен күч кетпесин, ооматыңды Кудай берсин. Азыркыдай кыргыз элине жакшы оюн тартуулоо намысына жарайт. Мырзы, аргымакты, Таранга 200 долларын берди. 200 долларын айткан акчасы. Месси дегиле. Месси, Месси. Месси деген атка конбоду. Мырзы, аргымак, Таран. Финалда Өмүрбек Эсен уулу эки салым салып, дагы үч жолу Нуржанга голдук пас өткөрүп берди. Аватар менен жекеме жекеде эч кимге утулган жок. Ошондой эле герб менен чабуулда мыкты ойноду. Акалык өзүңүз тапшырбаңыз, өзүңүз атын койдуңуз. Кыргыз улагынын Мессиси деп атын койдуңуз. Урматтуу көрөрмандар, биздин көк Месси пайда болду. Месси Өмүрбек! Алдыда Өмүрбек Эсен уулунун финалдан кийинки сөздөрүнө назар жүгүртөбүз. Ойлогом, бир эки счет менен эле утабыз же утулабыз депчи. Счет 2-3 эле счет менен разница болот деп. Анан оюн жүрүп кетти биз тарапка. Бир эсеп болот деп ойлодуң беле? 5-0 уттук. Оюн биз тарапка жүрүп кетти да. 1-1 алып туруп алдык, жерде стартты да алып туруп алдык. Защитабыз да өзүнүн милдетин жакшы аткарды. Нападениябызда Нуржан байкени көрдүңүздөр. Алган базын гол кылып атты. Долларлап сага өзүнүн байгелерин коюп берип атты. Качан үйлөнөйүн деп атасың? Көрөрмандардын байгелерине, койгон байгелерине рахмат чоң. Алла ыраазы болсун. Көрөрмандар бар, көк бөрү ушундай деңгээлге жетип атат. Буюрса, убакыт бар али. Бул турнирде Өмүрбек Эсен уулунан башка дагы кайсыл оюнчулар мыкты ойноду жана кимдер ачылыш болду? Ал эми кимдер тескерисинче үмүттү актаган жок? Пикир жазыңыздар.